Э тамгасы кыргыздын тынчын алды. Элдер мени оюң айт деп чымчып алды. Эл башчылар токтолгон сунушуна эптеп коммент жаза албаган сынчы болду. Эмне дейт элим деп чоңдор дагы эсептешпей билгенин кылчу болду. Кокустан каршы чыгып сүйлөгөндү көтүн айырып камакка тыкчу болду. Ырас кылат болбосоң итбай чотпай ырсаң да бар жерден чыкчу болду. Чоңдорду кой көпчүлүк ката жазып, кыргыз тилин түгөтүп бүтчү болду. Тим эле пап мам дешет балдарыңар, тилибизди көтүнө тыкчу болдуң, ай. Жигиттер, срочный мына кызды таап үйлөнгүлө, уксаңар. Кедей балабы же бай балабы? Кедей болсо деле болор эди. Себеби? Себеби, главное счастье, бактылуу болсок болду да. Бакырга эмне сурамаксыз? Махрга эчтеке деле сурамак эмесмин. Эмнеге? Билбейм, мен үчүн махр главный эмес. Аха, рахмат. Э, мына ушундай кыздарды таап үйлөнсөңөр болот го каяктагы. Эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Буга чейин сиздердин жардамыңыздар менен Турциядан беш жолу операция болуп келдик. Эми 2026-жылы алтынчы операциябызга муктаж болуп турабыз. Сиздерден ошо 10 000 доллар акчабыз жетпей турат. Сиздерден көптөн көп суранам. Баары өзүбүзгө караштуу, мошенниктерден эмеспиз. WhatsApp номерибизге да чалсаңыздар болот. Биздики баары, баламдын видеосун да көргөзүп турам сиздерге. Сиздерден көптөн көп суранам. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт дегендей, кыйналып кыйналып кеттик. Азыркы мезгилде ушу тез арада бизге акча керек болуп турат. Баланын көзү жылтыраса, эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Баардык карталар өзүмө караштуу. М Банк, 210513, Жанаркүл Д деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, өзүбүзгө караштуу. Ал дагы баардыгыңыздардан жардам сурайбыз терең ыраазычылык менен. Урматтуу кыргыз элим, апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Башка балдардай мектепке баргым келип атат. 40ка операция болоюн деп калды. 1 сомдон, 10 сомдон да болсо жардам бергиле, сураныч.